Бишкек шаардык кеңештеги коалициялык көпчүлүк социал-демократтар, Республика Тажур жана Кыргызстан фракцияларынан куралды. Башкаруучу коалиция шаар башчылыгына азыркы мэр Албек Ибраимовду сунуштады. Оппозициялык азчылыкта калган Өнүгүү Прогресс фракциясы болсо, бул кызматка Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Нурдин Абдылдаевдин талапкерлигин көрсөттү. Аларда Бишкек шаардык кеңештин жаңы курамы бир катар талкууларды жаратты. Биз бул тууралуу Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Талайбек Сариевдин пикирине кызыктык. Мурдагы действующий депутаттардан 15% келдик, бир 30%. Калган бир 60%дан көбүрөөк пайызы жаңы жаштар келди буюрса, улгайган адамдардан азыраак эми бир экөө бар. Анан жакшы эле болот болуш керек буюрса, баары тең тажрыйбалуу, баары тең иштеп жүргөн жигиттер экен. Шаарды чоңойгон, шаардын акыбалын билген. Алмаз Келенбаев шаардык кеңештин буга чейинки чакырылышында дагы социал-демократтар фракциясын жетектеген. Анын баамында жаңы депутаттарды мезгил сынамакчы. Мен баары менен жакыныраак тааныш элекмин, бирок эми кандай болсо дагы шаарды тургундар шайлашты да. Анан өзүлөрүнүн программасы менен келишти. Ишеним көргөзүп, добуш алып келгенден кийин эми иштейт. Иш жүзүндө анан көрөбүз да. Шаардык тургундар да баа беришет. Убакыт көргөзөт го дейм. Биздин да өзүбүздө алган маселелер бар болчу. Ошолордун баарын көтөрүп бүтүрүш керек, ишке ашырыш керек. Шаарды жашылдандыруу боюнча концепциясы, генералдык план, ошондой маселелер калган болчу. Проект деталдуу планировка, ПДП, ошонун баарын тең ишке ашырыш керек. Алдыда көп жумуштар бар. Эми шаардык кеңештин курамы тууралуу кененирээк сөз кылалы. Социал демократтар фракциясына 45 орундан 15 мандат тийди. Депутат болгондордун арасында жашы 80 таяп калган Эмиль Шүкүров менен Лев Василев бар. Калгандары ири курулуш компанияларынын жетекчилери, ишкерлер, белгилүү бизнесмендер жана алардын тууган туушкандары болуп саналат. Марко мамлекеттик ишмер Турдакын Усубалиевдин небереси Эрмек Усубалиев дагы ушул фракциядан депутат болду. Республика Тажур фракциясында дагы ишкерлер, ири курулуш компанияларынын жетекчилери көп. Андан сырткары Курманбек Бакиев президент болуп турганда, анын аппаратын башкарган Үсөн Сыдыковдун небереси. Жогорку кеңеште ушул фракциядан депутат болгон Бактыбек Сыдыковдун уулу Алымбек Бактыбеков бар. Эң жаш депутат дагы Өнүгүү Прогресстен болду. 23 жаштагы Темирлан Токтобеков тууралуу дипломатиялык академияны бүткөн дегенден башка маалымат жок. Өнүгүү Прогресс фракциясында дагы Жогорку кеңештин депутаттарынан тууган уруктарынан депутат болгондор бар. Мисалы, парламенттеги ушул фракциянын депутаты Кубанычбек Жолдошбаевдин бир тууган иниси Талайбек Сариев менен анын кара чечекей кызы Беш Сары базарынын директору Наргиза Жолдошбаева шаардык кеңешке ушул партиядан депутат болду. Мекеним Кыргызстан фракциясына шаардык кеңештен 7 орун тийди. Мандат алып депутат болгондордун дээрлик баарынын аты жөнү коомчулукка белгисиз. Бул фракциянын депутаттарынын жаш курактары 30 тегерегинде жана ири курулуш компанияларга тиешеси бар адамдар болуп саналат. Мурунку ички иштер министри Молдомуса Кунгантиевдин бир тууган агасы, мурунку баш прокурор Камбаралы Кунгантиевдин уулу Кубанычбек Кунгантиев бул ирет Кыргызстан партиясынын тизмеси менен депутат болду. Ал буга чейин Республика партиясына шайланган эле. Бул фракцияда андан сырткары Бишкек шаарынын мурунку мэри, Кыргыз Орус фондунун башчысы Кубанычбек Кулматовдун мурдагы аялы Наталья Кулматова дагы бар. Жарандык активист Калича Умуралиева шаардык кеңеш ишкерлерден, ири курулуш компаниялардын жетекчилеринен куралганын сынга алды. Мекеним Кыргызстандын спискасын карасам, жалаң эле строительный компаниялар уюшуп алыптыр. Строительный компания биздин шаарды кандай деңгээлге жеткиргенин биз өзүбүз көрүп атабыз. Булар бер катпайт. Булар өзүнүн кызыкчылыгын, жер маселесин чечкен үчүн бияка келип атышат. Шаарды жер деле албай калды. Башка партияларды карасак, аларда деле бизнесмендер, застройщиктер бар. Мисалы, бул жерде бизнеслер болуш керек, жерде бизнеси жок, юрист, шаардын проблемаларын билген кишилер келиш керек да. Бирок андай кишилер аз. Мындай пикирге социал-демократтар фракциясынын мүчөсү Ренат Самудинов дагы кошулат. Бишкек шаарына көбүнчө бизнесмендер умтулат. Өзүнүн бизнестерин аскага жылдыруу үчүн көбүнчө бизнесмендер келет. Ошон үчүн ставкалары да чоң. Мисалы, быйыл 200 миңге чейин чыкты дейт го. Алар буга чейин коомго иш кылып жүргөндү уксак, анда унчукпайт элек мейли депчи. Баягы коомдук иштерге аралашып, ошол тапкан каражатын туура багытка жумшап жүрөт. Эл менен да бөлүшүп, туура процесстерге жумшап атат десек, андай да жок да. Аты жети чыкпагандар депутат болуп меткени бул туура эмес эптегенмин экен да. Бизнесмен жашоосунун образы акча табууга алектенген адамдар болот экен. Пайда табууга күнү түнү жатса турса басса каяка барса дагы бул ошол пайда табууну гана ойлонушат. Анан ал адамдар бийликке келгенде баягысына алып кете берет да. Бишкек шаарынын мэрин шайлоо 11 январда болот. 2010 жылы апрель окуясынан бери шаар башчысы 3 жолу алмашты. Эленора Бейшенбек кызы, Азаттык.